Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, НТС каналында ар тарап программасы, сиздер менен мен Кубат Кубанычбек уулу. Кыргызстанда эт жай айларынан тарта кымбаттай баштаган, алгач уй жана кой эти 350 сомдон 500 сомго чейин чыкса, айрым жерлерде баа андан дагы көтөрүлгөн. Мындан улам айыл чарба министрлиги этти коңшу өлкөлөргө ташууга чектөө киргизген. Ал эми айрым эксперттер азыр талдап жатышат. Өкмөт соода саттыктын саясатына эч кандай кийлигишпеш керек болчу деп. Ушундай айыл чарба министрлигинин кадамдардан ким пайда табат жана ким жапа чегет? Мына ушул суроонун үстүндө биз талкуу жүргүзөбүз. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, эскерте кетчүн нерсе, бүгүнкү эфирибизге биз ошол эле айыл чарба министрлигинин министри Тилек Токтогазиевди чакырганбыз конок катары. Ал ошол премьер-министр менен жолугам деп келе албай калды. Жана экономика министрлигинен дагы биз өкүл чакырганбыз, ал дагы келе алган жок. Ал эми эки күнкү интервьюбуз бар болчу, Тилек Токтогазиев менен ошону назарыңыздарга салалы. Эми эң негизги себеп ушул биз киргизген тыюу болду, сыртка чыгарган. Муну биз ачык эле айтсак болот. Мына базарларда деле өздөрү айтып атышат, эртең менен эле уже мал жок калчу экен, кечи болсо уже базарларда мындай түштө дагы мал калып калып аткан учурлар болот да. Бирок мен кайра эле айтып кетейин, ошол биздин ошол мал чарба менен иштеп аткан фермерлергечи, биз эми муну түшүнүк менен кабылдаш керекпиз. Этти саткан болот, этти силер ошол мясо эмелерге, убойный цехтерге алып барып, этти биздин ушу ички базарлардын, биздин жарандарыбызга бергиле, эт катары бергиле. Эми мондай азыр кыйналып аткан кризистин учурунда баарын алып туруп биз кымбат кымбат болуп кетип атса, эл дагы сатып албай калат. Эл сатып албай калса, бул стагнацияга алып келет да. Бүттү, анан бүт рынок токтоп калат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздерди бүгүнкү биздин конокторубуз менен дагы тааныштырып өтөйүн. Айыл чарма тармагы боюнча адис Манас Саматов агайыбыз, экономист Кайрат Итибаев агайыбыз жана фермер жарандык активист Адилет Тентиев. Ал эми ушул биринчи суроом айыл чарба тармагы боюнча адис Манас Саматов агайыбызга болсун. Агай, мына азыр айыл чарба министри Тилек Токтогазиевдин позициясын, интервьюсун уктуңуз. Сиз ошол ойго кандай көз карандысыз? Мен бул ошо айыл чарба продукцияларынын өндүрүмдөрүнүн сыртка чыгуусун чек коюу боюнча чечимин өтө таң калуу менен кабыл алдым. Анткени биз бүгүн эркин базар экономикасы шартында жашап жатабыз. Бул принципиалдуу маселе. Экинчи жагын айтып берейин, жанагы эт түрүндө сатыш депчи. Биздин ички айыл чарба өндүрүшүндө эл аралык талаптарга жооп бере тургандай даражада этти даярдап сыртка чыгаруу үчүн бизде даярдык таптакыр жок. Ошондуктан бул толук бойдон жомок. Бул деген сөз, ким чечим кабыл алган болсо таптакыр айыл чарба тармагын билбейт экен деген ойго келет экен. Экинчиден мына мен Өзбекстанда 10 жыл иштедим. Ар бир көчөдө өзүнүн кассабы бар, кассапканасы бар. Орто Азия элдери, кыргыз, өзбек, тажик, түркмен, арабтар жаңы союлган этти жешет. Биз тоңдурулган этти жеп көргөн эмеспиз тарыхта. Ошондуктан эт даярдап тоңдурулган этти экспорттасайбыз деген бул биздин борбордук Азия шартында бул таптакыр турмуштан алыс нерсе. Биринчи катасы бул. Экинчиси, жалпы эле эгерде фермерлердин, мал баккан фермерлердин баардыгы тең менчик болсо, мамлекет тарабынан эч кандай жардам болбосо, кайсы мамлекеттик суслекке ким укук берди ошондо тыюу салганга? Эч кимдин укугу жок болгон мисалы үчүн. Бул үчүнчү дагы бир жаман нерсени айтып кетейин. Тыюу салган жерде, жанакындай уруксат кагазын жазып берген жерде, лицензия берген жерде мамлекеттик масштабтагы коррупциянын тамыры ошол жерден өнөт. Уругу ошол жерден башталат. Мына мен аябай жакшы билем Фергана өрөөнүнчү. Бул товар жүгүртүү эч качан токтобойт. БЖ билимдиги болсун, башка союз болсун, тыюулар болсун,
баягы мал сатыла берет. Сатыла берет. Эгер де мурда мал сатылган мал эркин чыгып аткан болсо, бул жолу жанакы чек арачы бажы билимдикте жанакы бажы кызматчылары айтат. Окей, сен контрабандистсиң дейт. Мамлекет өзү Катардагы кишилерге контрабандист деген наамды таңып алып атат мисалы үчүн. Баягы чек арачы, баягы бажы кызматкерлери мурда 1000 сом чай пулу алып аткан болсо, бул жерде 10,000 сурайт мисалы үчүн. Бул тап такыр кошуна элдердин мамилесине, фермерлердин келечегине балта чапканга тетем. Ошондуктан мен өтө таң калуу менен кабыл алдым бул чечимди. Буну элден кечирим сурап токтоосуз жокко чыгарыш керек. Демек бүгүнкү өкмөттө таптакыр иштин көзүн билген кишилер жок экен деп эсептеймин. Мынакай сиз касапканалар тууралуу айтып өтпөдүңүзбү? Ал эми сизде маалыматыңыз барбы? Азыр Кыргызстанда ошол ЕЭПтин талаптарына жооп берген канча касапкана бар? Деги эле Кыргызстанда барбы ошондой касапкана? Биринчиден мен айтып келе атам. Мына 7-8 жыл бүжү билимдеги бизге таңууланган саясий бир проект бул. Экинчи анын туундусу евразиялык билимдик деген бул эч кандай келечеги жок нерсе бул. Бул кадимки байыркы замандан бери келеаткан талаптар бар. Эл аралык талаптар. Анын евразиялык билимдикке эч кандай тиешеси жок. Ана жанакы лабораториялар курулуш керек. Анан миграция деп ага бул жөн эле ушул бүжү билимдиги деген түрмөгө айдап кириштин бир куралы болгон. Саясий куралы. Ансыз деле биз билебиз. Ошол кассапчылар, эт даярдаган кишилер, мал баккан кишилер, ошону сатып алган кишилер ар ким өзүнө жараша адам. Алар деле билимдүү. Алар өздөрүнүн ишин берки министрликте отурган кишилерге караганда миң эсе жакшы билишет. Ошондой жанакы кандай деп айтсам болот. Ошо жомок менен биз 7-8 жыл жашап келеатабыз мисалы үчүн. Мен ал евразиялык билимдик дегенди таптакыр мен кабыл албайм. Анын лаборатория евразиялык билимдик болбосо деле лаборатория болуш керек. Но бирок бизде андай шарт жок. Андай шартты бир күндө, үч күндө, бир жылда түзө албайбыз. Мына түзө албай эле келеатабыз мисалы үчүн. Лаборатория дейт. Россиядан келген бир примитив газель деген машинага же Соболь деген машинага бир жөнөкөй эле нерселерди коюп алып туруп, мына силерге лаборатория деп таңуулап, Россияда өздөрү сатып албаган машиналарды сатып келе атышат мисалы үчүн. Бул баардыгы баштан аягына чейин көз боемочулук. Биздин айыл чарба өндүрүүчүлөрүнө ушул саясатчылар аралашпаса болот эле да. Сиз дагы ошол позицияны карманасыз э, соода сатыктын саясатына эркиндик болуш керек фермерлерге. Бирок фермерге эркиндик бериштин өзүнүн жолу бар. Бул татаал жол. Биз айтып атабыз, айыл чарба өндүрүшүн да реформа жасашыбыз керек. Эгер де айыл чарба өндүрүшүн маани маңызын түшүнбөгөн киши кантип реформа жасайт? Мынакей агай айтып өтпөдүбү, Адилет мырза? Фермерлерге эркиндик керек деп. Ошол эркиндик канча жыл берилип келген? Анан азыр дагы керекпи? Мындай да. Биз Советтер Союзунан тарагандан кийин эркиндикти алганбыз. Ал учурлардан бери бизде айыл чарбасына 30 жыл болуп туруп, 30 жылдан бери Казакстандыкындай же Россиянкындай бизге баягы субсидия, дотация деген нерселерди берсе, эсиле же өнүктүрүү фондунан аябай жеңилдетилген немени кредитти берип анан эркиндикти алып койсо болот да. А булардыкы империянын учурундагыдай эле келип туруп эле мойнунан кармап туруп эле кысып алып атпайбы айыл чарбанын эркиндигинчи? Ал жерде мындай да, ачыгын айтканда мисалы айыл чарбасына дыйканга жер айдаган адамга адиске берип аткан кредитти мал бакканга берип аткан, а бул адам аптека ачып атат, бул адам базар ачып атат, баарына окшош окшош берип атат. Бир эле процент ошол эле 5% ошол эле 4. Эс эле биздикин 2% кылып, булардыкын 8% кылып айыл чарбасына аябай көңүл буруп батса айтса болот эле да. Российский фонд мисалы өнүктүргөндө
tekstilди санап көрүш керек, айыл чарбасынын санап көрүш керек, дыйкандардыкын санап көрүш керек. Мисалы, жер иштеткендердики менен биз бая күрүштүн аркасынан күрбө суу ичет дейт. Фермерлер жүгөрүнү, арпаны сатып алгандыгы үчүн алардыкы фермерлерге карата иши жүрөт. Аткорм кылган балдардыкына жараша. Биз ала албай аткорм эт арзан болуп калса, булардыкы да арзан болот. Бири-бирине байланышкан болчу, байланышкан. Анан булар эсли мамлекеттик жардамды деле коёлу. Буну талдаганда, мисалы мамлекеттик УКМКнын разведчиктери менен талдап, Казакстанда баа кандай болуп атат, Россияда кандай болуп атат, Өзбекстан, Тажикстан баарын алып туруп, анан ошонун негизинде кысса болмок да, бул биринчиси. Экинчиси алдын ала эскертүү керек. Анткени ал жерде кредит алып алып экономикасын санап алгандар бар. Кредитке ишенип алгандар бар, экономикасын санап, же партнер менен келишип алгандар бар. Ошолорду бүт бир эле мунту солотпой, ал жердечи буларчы бизге 6 ай сатып калгыла, 6 айдан кийин бул токтойт деп. Бир эле этке мисалы экспорт токтоткон жокпуз отпойбу? Эт чыга бергенге болот деп. Азыр убойдон союлуп, мындан Дубайга эле кетип атат. Торо деген убойнун сектенилетчи. А, немелерден кеткен жок. Анткени байке айтып кеткендей биздики свежий этке көнүп алган. Свежий эттен мурун рисик аз болот. Анткени холодильник менен барган эт жакта күн жылуу да ар кандай. Бат жылыса бат карарат. А живой алып барып коюп коюп, кичине жем берип күтө турса, мисалы 2-3 күн, 5 күн кичине эс алдырып күтүп, анан очереди келгенде союп-союп сатса болот да. Ошон үчүн тигилер живой алып кеткенге көбүрөөк маани берет да. Анан бул жерден тойлонбой туруп эле общий баарына эле массовый кирип салды да. Мисалычы мал жандыкка алып киргенге бүт баарына тыюу салып салды да. Анын ичинде мисалы бука бар. Букага тыюу салганын эмне кереги бар? Кочкор бар. Кыргыз бука менен кочкордун этин көп деле мындай жебейт, үйүнө көп деле союбойт да. Ушул экөөнү кое бериш керек эле ал жерденчи. Мисалы эркек тай бар, айгыр бар. Казактарга аны чыгарыш керек эле. Анан туруп-туруп баарына запрет кылганда бул элдин баягы ажиотаж деген нерсе бар да, паникага түшүп атат да. Азыр бул паника нерсе дагы 1-2-3 айлап барып эле өзү эле түшүп калат да. Анан өзү дагы айтып атат, этти биз Россиядан алып келсек 330 сом экен депчи. Ал тоңгон этти биздики жейт, мейли жесин, Бишкекте кыйналган адам любойун жейт. Бирок анын ичинен мисалы мен бул костюм менен тигин костюмду салыштырганда баасы экөөсүнүкү тең эле костюм, бирок айырмасы бар да, ал эт менен тигиники. Кыргызстандын аткорум эти биринчи местода турат. Аткорум биздики 6 ай, 7 айлап кармаган кыйындар бар. Биздики Өзбекстандыкы, Казакстандыкы аткорумду аябай өнүктүргөн. 6-7 ай анын выхаты башка болот кафеге саткандачы. А жанагы жайлоодон семирген, талаадан семирген орустардыкы башка болот. А кыйын экен кирген держава орустар эттин баасын түшүрбөйбү? А эмнеге түшүрө албайт? Алар чочко жейт. Биз жебейбиз, мусулман өлкөбүз. Чочко деген 6 ай сайын туйт, бир тууганды 12-ни туйт. Ал ошол эми бир малды аткорм кылганга канча каражат керектелет? Мисалы айталы койду же уйду жылкыны. Өзүнүн деңгээлине жараша аткорм кылганда. Сиз мындай суроо берсеңиз болмок да, бир малды өстүрүп чоңойтконго канча каражат, төл алганга канча каражат дегенде, мисалы койду Нарын областынын шартына караганда 4000 сомдой расход кетет. Мисалы күнүнө 2 килограмм чөп, 500 грамм жем берсе кой баласына. Ошону 150 күнгө сана, 5 ай кыш деп турупчу. Санап көрсөң 4000 сом расход. Азыр базар анча 6000 эле сом турат. Аны 1 жыл күтөсүң ошол доходту алгангачы, айлеличи. Алар анын ичинде свет неменин баарын ошол карыстап, финка кредит алып алып, анан 1 жылдан кийин тиги коосту чоңойгондо сатып, анан ошол кайра кредиттерин жаап берип ушинтип оокат кылып атат да ал жерчи. Анан Адилет, кечирим сурайын. Мен жалпы бир көрүнүштү айта кетейин да, сиздин сөзүңүздөн улам. Мына Адилетке окшогон жаштар мал чарбасына, жалпы эле айыл чарба өндүрүмүнө ыктап, эми эле агробизнеске катуу кирген учурда биз аларга чоң бөгөт коюп атабыз. Буга чейин албетте мамлекет тарабынан үчүлүштүктөр, бөгөттөр көп болчу, бирок жакшыбы жаманбы кандайдыр эркиндик болуш. Бул токтом кандайдыр бомба болду да булчу. Эми мен бул бир эле логиканы көрүп атам. Булар айтып атат, эт түрүндө саталы, кошумча нарк өзүбүздө калсын деп атат. Бирок бул мүмкүн эмес. Ар бир көйгөйдүн, ар бир маселенин
bir kança varyantlar var çeşitli durgan, alternatif yollar. Maha koysam ne kalatılır mı mesela için? Tülüyle malı satuğa bögöt koyuvastan, teskerisince, buna adlet kokşuan yaşlarımız hazır. De, Evropa'dan, Rusya'dan asıl tukum malları da apkeli atacak. Kanadır kan cügürtüğü bol otat, ekonomikada çı. A, hoşumça ne kayırda kalat mesela için? Rusya'dan geldi, Rusya'da ben bilişimce hazır tülüyle malı salmağa men satu atar. 90 rubuldan 130 rubl kaçayın. Arzan. Ап келіп, бордоп, семіртіп сатса, мұнағы қалған адал емгектен қалған қошымша нарк біздің өлкеде қалады іле. Интервьюсында Тілек Тоқтоғазиев айтып отырды, егер малды Қырғызстаннан сойып, анан Тәжікстанға, Өзбекстанға шығарып кетсе, 90% қаражат бізде қалады дейді. Ошол сіздің ойыңыз қанша Қайрат мырза, ошол туралы? Әмі, мұндай да, бізде мемлекеттілік, ұлттық мемлекет деген түсінік жаңа Kirotat 30 yılda hazır biz memleketin içinde yaşagandı daha sezilek biz. Ötkende şu Tilek Toksagaziyev'in orun basarı bir radyo interviyoya geldi de düşünükü ne kıskakken de şu aytat hem jaksı da bul deyit bağı kımbattagandı içki bazarda. 6.000'den 11.000 12.000 son bulup ketti deyit kozu. Фермерлер жылғы атады дейді. Бірақ фермерділе, сізділе деяқты ешкі қардарсыз. Сізділе ошығы үшкен ақчаңызға башқа азық түлік аласыз. Етілі ғана мез, сумай аласыз. Бүт жалпы көтерілі отпай, баған бар жалпы көтерілі отады. Бізде ошығы ой жүгірті жоқта комплексті, системді ой жүгірті деген жоқ. Анан, мен ойымда, сіздер қаршы болшыңызғар мүмкін. Бірақ еркіндік менен тәртіпті, тәртіптілік және құқықтық талаппен алмастыр баш керек та. Еркіндік бұл жарандық құқық адамдың өзінің болу. Бірақ экономикалық системаның құрып атқанда бір түсінісіміз керек та. Біз алғылықты мұндай бір тәртіпте бір мемлекетте жасағанды түсінісіміз керек та. Қазір мына сіз айттыңыз тура бұл тарих. Бірақ андан бері 21-ші ғылым келді. Қазір деген ошол эле түрүлө сатсын, бирок ал деген түрүлө сатканда дагы кагаз менен сатсын. Сиз өзүңүз айтып кеттиңиз, эл аралык деңгээлге жооп бербейт. Ага мамлекет шарт түшкөн жок. Ошо мамлекетибиз чабал болуп атат бүгүнкү күндө. Ушундай кадрлардын айынан. Мына Американы айтайын. Калифорнияны карасаңар, миң деген гектар алма өстүрөт. Жүзүм өстүрөт. Бизде азыр Кыргызстанда барбы ошондой жүзүм өстүргөн гектарлар? Ал аз десеңіз мына ошого айтып берейін Техаста 30.000 баш бука баккан фермерлер бар бир гана мына ошону айтат агробизнес деп ошону айтат кооператив деп ошону айтат агрохолдинг деп анан бул жер чын жержагын караш керек да мына мырза туура айтып атат бир гана биз азыр мындай машине болсо биз ошо рулун эле кармап отурабыз да а рулдун менен байланышкан тетиктери бар да газ тормоз автоматы бар анын баары бирге да ошондой эле бул жерде дагы быйыл тоют болгон жок ал жанагы аз болду баанын ошосунен да көтөрүлүп атат анан кийин импортта бизде деген акча көп чыгып кетип атат эл мына мен карапайым эл жактамын да элдин азыр көрсөңүз сатып алганга акчасы жок анан бизде мындай да сатып алганга акчасы жок эт бар 20 сомго түштү дейт дүң баасы мына 380-360 сом деп атат койдуку майда бодо малдыкы а магазинге барсаңыз 450 сом 480 сом дейт мага дагы мына чөнтөккө тийип атат мен биякта шаардык болгону менен мага дагы чөнтөккө тийип атат бул жерде мындай системдүү карашыбыз керек эле да мисалы үчүн жанагы бизде өкмөт айтат ооба биз деген ФСХ деген программаны киргизип атабыз 8-чиси быйыл өттү 6% анын эффективдүүлүгү өзүнчө суроо биз бир аз тыныгуу кылып ала да урматтуу телекөрүүчүлөр эсиңиздерге салсак биз ошол эттин кымбатташы боюнча талкуу жүргүзүп жатабыз ал эми азыр жарнамалык тыныгууга кезекти берсек урматтуу телекөрүүчүлөр биз азыр болсо ошол конокторубуз менен эттин кымбатташы боюнча талкуу жүргүзүп жатабыз
Alemi ekonomist Uşul Kayrat Mırza, siz sözünüzü ulanta verseniz. Mına azır bizde mınday görünüş var da, bir gana mümkün Kırgızstan'da, başka ülkelerde bizde mınday. Dolar götürülüd, azık türüktün bası götürülüd, et elemez. Anan Uşul boyun çıkalıp kalat. Bunu dağı bir jöngö salış kerek be? Ankeri, bul dağı jönökö kardarlar üçün ay-ay bir... Emi bu mınday da bizde janagı ekonomikas bir oruğan jaşpaladay da, хроническая болезнь, да, бізде. Екі макроэкономикалық көрсеткіш бар. Бірінші бұл ошоғы төлем сальдосы деп қойды, платежный сальдо баланс. Екіншісі болса торговый баланс, да. Екеуінен қарасаңдар, мысалы үшін биыл 3 миллиард доллар минус сауда балансында қарасаңыз, біз деген көп көле импорттаймыз. Жергілікті өндірушілерді қарасаңдар, 70-80% импортталған нәрсемен қолданады. Фарел баққандарды да қарасаңдар, бүт Даниядан бері алып келеді. Балықтың жемісін Даниядан алып келеді. Анан ошо бияқта біз деген доллар кіргені менен тез эле чыгып кетип атат да. Ой, 3 миллиард, мына мисалы үчүн биз мактанат биздин министерство экономикасычы. А, тияктан келди Россиядан 2,5 миллиард, 3-тен 1 бүтүн ички дүйнө экономика. Бурал мигранттардын акчасы каяка? Ал транзиттик акча. Ал кыргыз элинин акчасы эмес. Ал мына көйнөк костюм дегендей бүт үйгө тиги эмерек семерек алат, ошо Кытайга кетет, Түркияга кетет, ошого эле кайра Россияга кетет. Мына Кыргызстандын ичинде бизде улуттук намыс болбой атат. Мен сизге айтайын, улуттук кызыкчылык деген эмнеден башталат? Ошону сезе билгенден башталат. Татыктуу ошондой дымактуу кадрлардан башталат. Мына бүгүнкү күндө шаарда эле мына Бишкекте айтайын, таксилер Орусиянын номери менен жүрөт. Мейли кыргыз болсун. Бирок орус жараны болуп туруп эле кыргызда номери менен такси айдап жүргөн Москвадан же Алматыдан көрөсүңөр, көрбөйсүңөр. Ал жакта мамлекет деген түшүнүк бар, тартип деген бар. Бизде болсо Кыргызстанда багы мындай да баш аламан да алып опуртарлуу болуп атат. Ал деген салык төлөбөйт, ал деген айыбын төлөбөйт, ал деген эчтеке жооп бербейт. Ушундай Кыргызстанда ушундай багы мындай проходной двор болуп калган да Кыргызстандачы. Негизи түрүлөй сатканда дагы 30 инкубационный, 30 күндік инкубационный карантин деген бар. Эми агай, мына Кыргызстанда көйгөй толтура, көйгөй толтура, бирок ушунун бардыгын чече билиш керек. Анан сиз айтканыңыз эң биринчи кадрлардан башташыбыз керек. Өзүбүздүн темага келели. Ошо темада, ошо. Мына сиз айтып атасыз, Кайрат. Шаардык катары мен мага кымбат, оор түшүп атат депчи. Бирок мындай да экономиканын өзөгү өндүрүш. Биз таптакыр өндүрүштөн башка жакта жүрөбүз да. Макроэкономика эмес. Биз ар бир чечимди турмуштан алып конкреттүү ошо туура чечим кабыл ала билиш керек. А малчы эмне үчүн сиздин дасторконго бекер же арзан эт алып келип бериш керек? Андай эмне жок? Туруктуулук болуш керек. Туруктуулукту анын туруктуулугу болуш керек. Туруктуулукту түзө билиш керек. Качан туруктуулук болот? Баякы глобалдашкан заманда, ааламда айлана кошуналар менен комплекс түрдө айтып атам го мына кошумча нарык түзө билишибиз керек өндүрүштөчү. Бирок кайсы агымды биз тандап алышыбыз керек? Айтып атам го жанакы сырттан импорт болуп келе жаткан асыл тукум малдар кошумча нарык калтырат, анан кийин биздин эски жанагы породадагы малдарды жок кылып жаңылаш керек, кан жүгүртүш керек, экономикада кан жүгүрүш керек. Анын жүгүрткөн чоң чарбалар болуш керек, өндүрүүчүлөр болуш керек. Бул эски советтик жомок. Баякы андай болсо Германияга барсаңыз ал жомок. Мисалы үчүн азыр деле жүрөт ал жомоктор. Америкада деле жүрөт ал жомоктор. Шаардыктарга отуруп алып шаарда маган арзан болуш керек деген сөз бул советтик жомок. Арзан эмес. Урук болуш керек. Кошумча бир сөз. Мында шоковый баа көтөрүлгөн туура эмес. Сөзүңөргө кошумчалап кетейинчи. Мисалы шаардыктардын чөнтөгүнө катуу тийип калып атат дейт да. Азыр мен жана айтып келсем сөзүм бөлүп кетпедиби? Бир малдын өсүп чыкканын айыл чарба министрлиги эртең телевизорго эсептеп чыгарып берсин. Азыр чөптүн баасын, жемдин баасын эсептесе эле тигилги болочок келаткан биздин доходтун баасы чыгып калат да, анан базарды салыштырып койсо эле чыгып калат албатта эле да. Анан мисалы шаардык биздин чөнтөгүбүзгө тийип атат деппи? Бул жерде студент, эл, жалпы элге карапайым тийип атат. Алар основной айылдан баягы алдыртып жашайт, салбиет, туугандары бар, кээ бирөө бияктан көргөн доходуна мал жыйнап койгон дегендер бар. Ал бир. Экинчи, эмне үчүн айылдыктар милдет кылбайт? Конфеттин баасы эмнеге 500 сомго чыгып кетти?
Торттун баасы эмнеге 1,5 миң сомго чыгып кетти? Күлковский торттун баасы 1,5 миң сомдон алып жооп атат шаардыктар. Биз эмнеге жебейбиз? Эмнечи мынчалык кенеде пирожный 200 сом? Шаардыктар жейт, биз жебейбиз. Шаардыктар эмнеге постоянно кымбат кийинип жүрөт, жакшы айлык алышат? Биз малды айдап жүрүп, 1 жыл кымбат болсо жакшы сата албайбыз. Деген сыяктуучу. Сиздин оюңуз боюнча бул жерде деген атаандашы болбош керек. Атаандашы болбош керек. Ал малдын буга чейин дыйкандар, фермерлер көрбөй келген дохотун. Быйыл эле кээде нефти кымбаттап деле жүзгө чыгып кетип мамлекеттер жакшы доход алгандай, быйыл фермерлер жакшы доход алып аткан эле жылы. А биз дордойдо баанын кымбаттап кеткен долларга шылтап неме туруп атат да. Туура эмес. Бизнесмен чыкса, айыл чарбасынан чыккан жок да бизнесмендер. Бизнесмендер дордойдон чыгып атат, Аламидинден чыгып атат, жетиги сауна ачкандан чыгып атат, же аптека ачкандан чыгып атат, же бир айылдык дыйкан мал багып көтөрүлдү деген уктуңар беле. Жок да андай. Ошон үчүн айыл чарбасынын эркиндигин коюп бериш керек кайра. Калай 30 жылдан бери эркин эле окупайсыңар, салык төлөбөй эле. Мен сиз сүйлөп атканда вообще аралашкан жокмун. Сен да угуп турсаң мындай. Калай ба? 25 килограмм берген индук багысын чыгып алып шаардын четине 25 килограмм эт берген индуктар чыгып атат мисалы. Бул кымбат болгондо адам изденет. Адам кыйналганда изденет бирденкени. Анан ошондон арзандайт. Эси эле Казакстанда арзан болуп Кыргызстан эле көтөрүлүп кетсе, Казакстанда арзан турса, Казакстанда эле запрет койгон. Кана Казакстан арзан деп айтпайлы анда. Жок, чыгып атат. Кимдер? Таможенниктер көрүп атат, контрабанда көрүп атат. А элдики кичине арзандай түшүп атат дагы. Ошол эле кетип аткан 20 сом таможенниктерге чыгып калып атат деле, кайра эле расходту салыштыра келгенде ошол менен эле кетип атат. Азыр чек арачы таможенниктерге жакшы букат түшүп берип койду. Адилет мырза, сиздин оюңуз боюнча айыл чарба министрлиги, өкмөт мындай кадам кандай кадам кылыш керек эле? Мүмкүн баардыгын чогултуп сүйлөшүш керек беле же аны анализдеп чыгыш керек. УКМКнын разведчиги эмне деп атат? Экономика министрлиги эмне деп атат? Ар бир айыл чарбанын айылдарда айыл чарба департаменттери элдин үнүн угуш керек. Ошол жерге чогулуп эмне деп атат алар? Кандай деп айтып атат? Ошонун баарын анализдеп келип туруп анан элге 4 ай эрте айтыш керек. Откорм 6 ай болсо 6 ай. 6 ай боо салып алган доходуңарды чыгарасыңар. Түсүп алган экономика немеңерди чыгарасыңар акчаңарды. Андан кийин түшөт, биз запрет кылабыз. Андан кийин базар түшкөндө тигилер дагы откормго арзан алат малдычы. Жемди арзан алат, жемди албай туруп арзандаганды алып, азыр баары жем жыйып алган откормчуктар. Эл чөйүн жыйып алган, анан тиги малды да алып алган, ортодо пайдасын эсептеп алган. И кредитин, кредит дагы айыл банк менен РСК банктан кыйынчылык көп, мамлекетибизде акча жок. Ошон үчүн коммерческий банктардан кымбат алышат 20-25% менен. Алардын баарын доходун эсептеп алган. Анан ошон үчүн азыр алдын ала 4 ай убакыт берип, 5 ай убакыт берип айтсын. И айтканда эркек малды кое бериш керек. Бизге мисалы Казакстан запрет койгон, бирок койгондо кандай койгон? Алар грамотный койгон. Ургач малга жаш 18 айга чыга элек малга и 20 тиги 36 айлык маткага ургач малга ошого койгон. Алар баарына жалпы кирген эмес, а булар жалпы бүт малга, төрт түлүк малдын баарына кирип атат. Ал тоого да кирип атат. Мисалычы короз союп сатып атабы, анын бизге тиги буканын киреш алып келбейт да. Аны чыгарыш керек. Алем агай, айтсаңыз ушул эми ушул кадамдардан кийин айыл чарба министрлигинин кадамынан кийин биздин экономикабыз дагы солгундап калбайбы? Солгундайт, мен айткам жазында дагы баалар көтөрүлөт 21-жылга. Анткени дегенде бул биздин министрлик, өкмөт жалпы эле баягы өтө өчүргүчтөй болуп иштеп атат да, системдүү иш жүргүзгөн жок, түшүнүк жок. Мисалы үчүн 30 жылдан бери биздин фермерлер эмне үчүн азыркыга чейин деле майда, баягы экспортко чыга албайт, ошол эле чоң мындай легалдуу иш алып бара албайт. Анткени дегенде баары көмүскөдө, уюштуруулук иши жүргүзүлгөн эмес. Кооперативде ателе бар, бирок кооператив болуп кыргыз менен иштешпейт. Мына бул жерде эле туруп эле түшүнүктөр ар кандай болуп атат да. Айыл шаарды бөлүп атабыз, Кыргызстанды миң деп баягы жилик деп бөлүп атабыз да. Ал баягы натуралдык чарбаны айтып атасыз сизчи, баягы айылдан алып келет, анан бияктан жейт депчи. Ал шаарда бияктан бир гана шаар гана Бишкек эле бар да, башка калкыбыз бар, алар деле мугалимдер бар. Ошол эле
медайындар бар, алар деген эле айлыкка жашайт да, баары эле мал бакпайт да, Кыргызстандын баары элечи. Фермерлер мындай эле болушу мүмкүн катмар. Мен жалпы эл катары айтып атам, бизде мамлекет деген багы өзүнүн укуктук нукта иштеп, парламентаризм жолунда багы жакшы жөндөмдүү иш жүргүзүш керек эле. Мына биякта азыр Казакстанды мактап атат. Анткени Казакстанда кадрлар жакшы системдүү иш алып барат. Алдын ала прогноз кылып, анализ кылып туруп анан иш жүргүзөт. А бул күндө баа кымбаттатты, кымбаттап кетти деп ого министрдин паникасы да болуп атат. Алардын өзүнүн ичи ара кадрлык маселелери аябай опуртардылуу. Ошону мен айтып атам. Бүгүнкү күндө асыл тукумдуу малдарды алып келем десеңер дагы, алар деген эми канчадан 5 таратасызбы, 50 таратасызбы? Ал деген чоң өндүрүмдүүлүктү бербейт. Анткени дегенде реалдуу секторду карасаңар, азыркы күндө мисалы үчүн бизде жалпы эле чарбабыз кичинекей. Учет деген жок. 30 жылдан бери мына сиз боштондук, эркиндикте элисиңер. Мына аңыз деле жүрбөй биякта баягы бизде жанагы МММ Истан болуп калганда эреже деген такыр жок. Ал эмес мына Бишкектин ичинде машина айдоочуларды карасаңар, эрежени такыр карабайт. Оң рульда машинелер жүрөт, тигилер жүрөт. Мен өзүм оң рульда машина айдайм. Мисалычы, бирок башка коңшуларды карасаңар, коңшуларды андай жок. Жалпы деген мындай мен мамлекеттин жараны деген кишине мындай тартип болбой атат да, эркиндикке мен сөз тийгизбейм. Мен өзүм эркиндик үчүн айтам. Бирок бизде системаны мындай туура кура билишибиз керек деген сөздү эле айтып атам да. Мына ошого мырза ошону айтып атат. Мына мындай бөлүп караш керек эле, конкреттүү караш керек эле. Багы комитет түзүп туруп, жыйын түзүп туруп анан кийин чыгарыш керек эле. Мына бизде могу бар, могу жок. Азыр деген баа мого катуу көтөрүлүп атат. Бирок мен айтып атпаймынбы, бул жанагы бир эле кичинекей системанын кичинекей эле гана көрсөткүчү эттин баасы. Жалпы кымбаттап атат. Бүт министрлик ойлоп атат да, эми арзанайт депчи, ушул чектөөдөн кийин арзанайт деп. Сиздин оюңуз боюнча ушундай болобу эми? Күмөн. Татаал, бир карам. Бул эттен сырткары баягы тыюуда арпа, жүгөрү дагы бир топ продукциялар жүрөт. Эми карап көрүңүз. Биз жүгөрү өстүрүүнү араңдан зорго калыптандырдык. Бул мамлекеттин эч кандай тиешеси жок. Фермерлер өзүбүздүн жеке демилге менен жаңы техникаларды алып келдик, жаңы технологияларды алып келдик, жаңы үйрөндөрдү алып келдик. КВС Германиядан, Америкадан, Түркиядан. Азыр көрсөңүз, акыркы 5-6 жылдын ичинде жүгөрүнүн түшүмдүүлүгү 14-19 тоннага чейин жетти мисалы үчүн. Эми ушу бүгүнкү күндө элдин колунда аябай чоң түшүм бар компасындачы. Эмне үчүн баштан ошо ушунчадан сатат элем? Күзүндө мына азыр 13 сом, 14 сом, 15 сом турабы? Бир аздан кийин 18-20 сом болушу мүмкүн. Сактап отурган эмесин, каяктанды бир министр же болсо бир мамлекеттик чиновник келип туруп, тыюу салып, анан кийин бүт жүгөрү өстүргөн дыйкандарды банкрот кылыш керек. Ошондой мамлекеттик масштабта туура эмес кабыл алынган чечим болуп, былтыр бүт кызылча айдагандар зыян тартты. Быжы билимдигинин кесепетинен жанакы Чимкирики депутаттардан алып келген эмеш 35 миң тонна кум шекерди. Биз 43 сомдон алып туруп заводдон 27 сомдон дүңүнөн саттык мисалы үчүн. Ошонун кесепетинен былтыркы 16 миң 15 миң гектар жерге айдалган кызылча быйыл 8 миң гектарга түштү. Эгерде Чүй облусу боюнча бир 200 миңдей киши жумуш менен камсыз болгон болсо ал кескин кыскарды. Эмне үчүн мамлекет тараптан ушундай ойлонулбаган чечимдер кабыл алыныш керек? Ошондуктан айтып атам, бул жерде малчы дыйкан багбандын эркиндиги биринчи орунда туруш керек. Да, болот айыл чарбасындачы мындай бир жазылбаган эреже бар. 4 жылда бир кризис болот. Же бир өндүрүмдүн баасы кымбаттап көкүрөгү көтөрүлүп калат, жээде кургакчылык болот, башка болот мисалы үчүн. Биз ага чыдап ага көтөргөнгө даярбыз. Но бирок машинаны айдап барасаң кокустан эле бирөө чыгып калып жолуң тоскондой болуп чечим кабыл алып калдың да. Ошондуктан бул тармакты айтам го өтө такшалган кишилердин колуна бериш керек. Адилет мырза, мындай көрүнүш да бир жума мурунку көрүнүш. Чектүү кирелектен мал базарга барсаң саат түшкү 12-1лерде мал жок калчу. Болсо дагы бир арсар. Ал эми мына чектүү киргенден кийин азыр жыкма жык толу мал. Азыр баа түшүп кетет деп коркуп кеткендер бар да. Алар базарды паникага алып чыгып атат да. Ажиотаж кылып атат.
Бияк эртерек эт түшөлекте живой сатып ийин. Тиякта сатып ийин акчам чыгарып, андан көрө доллар алып коёюн, доллар өсүп жатат деген балдар да бар да. Ал жерде акча основной ишкерлердики да. А, основной мал чарбасы тоодо, жайлоодо, кыштоодо дегендейчи, а базарда основной ишкерлер иштейт. Көбүнесе. Анан рынок түшүп кетет деген коркунуч пайда болуп кеткенде, ошол коркунуч менен аз бир ай, эки айдын ичинде ошол üstüne çıkıyor. Bu pazarda gördü. Giyinki pazar daha kandan köp çıkıp kalat. O şey tuvağın özü düşürür olat da. Ha, o şey onu benimle Kazakistan cana. Men aytkandayla Brezilya'nı karap görsün. Mongolia'nı karap görsün. Başka mamleketlerde doların negizinde öz partat. İnflasyonun negizinde. 2009 yılında alıp görsün. 160 son bile ettim bazı. 2013 yılı o şol 250 son bu çıktı. 2012 yılı 320 son bol çektim bazı. 2012 yılından baştap 2019 2020'ga чейин 230 250 сомдо жүрдү. Бул учурда дыйкандар чөйүс 250 сом болуп кетти, малактоо айтат. Шаардыктар бизге чөп төлөп берсин, жек мамлекет чөп төлөп берсин дебей дыйкандар ишин кылып атышат. Малын багып атышат айылдарча. Быйыл бул инфляциянын негизинде и bu komşu ülke Özbekistan'a sıra otalap güvegön neyizinde uje bizden bol bolsa Kazakistan'dan isteyit, Mongolia'dan isteyit, bunlar bari başka yaktan akkület. Anın arzanda Türkmenistan, Afganistan bari vetteş gerek. Bizde erkinlikte koyu verip koyuş gerek, kapitalistik ülke olgun doyun, atağandaşkanın neyizinde, atağandaşlık neyizinde ile güvey tut eyle. Tut doğru. Baykay tut bay, cügörünü biz götür koyduk 14%. Düşümdülüğün. Düşümdülüğün. Tonlağa şey. Maldıkındağı кээбирөө эгиз туудурганды ойлонот дегендейчи. Кээбирөө балким мурун 200 килограмм берип жүрсө, 300 килограмм берген жолуна өтөт дегендей. Ошентип өзү алдын ала кетет да. Мынакей азыр бир нече убакыттардан кийин ошол эле малчылар, фермерлер кой батпаттан маалымды сатайын, чүмүмдү сатайын, анан акчаны доллар кылып кармап алайын, мүмкүн андан дагы бир киреше көрөм деген позиция туурабы сиздин оюңуз боюнча? Эми бул ошо багы жөндөмү жок мамлекеттеги коомдогу болгон көрүнүш да. Бул албетте туура эмес. Бул ошо паникага алдырып, эптеп эле баягы күнүмдүк оокатын таап кетмей амалы да. Бул бир. Экинчиден бул конкуренция деген нерсе бул рынок экономикасында эң негизги элемент. Жеке менчик, конкуренция, атаандаштык деген болуш керек. Бирок ошол эле кезде биз деген улут катары өкмөтүбүз күчтүү болсун десек, элибиз бейкутта жашасын десек, биз деген туруктуулукту камсыздап беришибиз керек. Ал үчүн деген мына мен жомок деп айтып атат, бирок Европада ошо өнүккөн мамлекеттерде күйүүчү май жок эле, мына Европада ошондой субсидия беришет фермерлерге, жергиликтүү жана ветеринарлар өздөрүнүн печати менен иштешет, барып ошол жакты текшерип берет, көмөктөшөт, жарым акчасын жергиликтүү бийлик төлөйт. Анан жанагы акциздан түшкөн арак шараптан аябай жогору ал жакта. Ошондон алып келип туруп сүт азыгына, эт азыгына, жанагындай буудай, тиги буу азыктарына субсидия берилет. Арзан кредит деген да. Бирок ошондо дагы бергенде дагы ылгап карап берет. Мисалы үчүн сиз жалгыз бир фермер болсоңуз, а биз үчөөбүз бир кооператив болсок, бизге берет. Анткени дегенде биз деген ошо кредитти кайтарып бергенге капиталыбыз бар, жөндөмдүүлүгүбүз бар, тажрыйбабыз бар. Ошондо бизге 1% менен берет да, сизге 15% менен берет. Бүгүнкү күндө айтайын практикада. Айыл банк РСК 6%-тан 12%ке чейин берет. 2 миллиард, 3 миллиард жылында бизде ошого улуттук банк, өкмөттөн, бюджеттен каралган акчалар бар. Бирок алар аз. Булар бергенде дагы ошондой майда чүйдө биздин жанагы өндүрүүчүлөргө берип атат да. Алар болсо көмүскөдө 30 жылдан бери көмүскөдө пенсиясы кандай болот аны Кудай өзү билет. Бүгүнкү күндө пенсия төлөп жашаган, иштеген биздин бир дагы секторубуз жок. Бир гана банк системасы болушу мүмкүн. Банкта анткени дегенде мыйзам бар, регулятор бар. Калган бүт карасаңар, айрыкча мына айыл чарбада АПК-ны караңыз, агропромышленный комплексте. Эч ким мындай салык төлөп ак иштеген ишкерибиз жокко эсе. Жокко эсе көбү. Кайрат мырза, мына эфирибиздин убактысы келип калыптыр. Азыр 30 секундтан берейин э акыркы ушул кайрылуу болсун. Сиздин оюңуз боюнча мына кыскача фермерлерге эмне сунуштайсыз?
азыркы тапта. А, бүгүнкү күндө фермерлерге жеңилдиктерден кепилдик сунуташ керек. Бул кепилдик деген кандай? Жанагындай буларды бир чогуу чакырып диалогко. Жанагы мырза айткандай, жанагы соода саясатын туура коюш керек. Экспорт саясаты туура коюш керек. Экинчиден жанагы каржы кредиттик саясатын туура кылып, бул жерде жанагы ийгиликтүүлөрүнө кайра иштетүүчү ишканалар менен биригип алып, чын жыржаанды кайрадан түзүп чыгыш керек. Түшкөндө эми бул жерде баягы үстүртөн эмес, а бул чоң ири агрохолдингтердин түзүлүшүнө шарт түзүш керек деп атам да, атандыштыкка. Рахмат. Сиздин сөзүңүз агай, кыскача. Биздики кийинки жаштарыбыз кадр жетишпейт, кадр жетишпейт деп кээ бирөө Европадан, Америкадан, Кытайдан окуп келип эле баягы айтып атпайбы? Биз болсо YouTube'тан көрөбүз, тияктан көрөбүз, бияктан көрөбүз. Анан бирок ошол нерсени жазайлы десек, акчага келип да калат. Карасаң Европанын укаттарын карасаң, евро миллион. Бизди аны залогко коюп эч ким ала албайт. А биздин айыл чарба эч ким келип инвестиция салып бере албайт. Бизде токем ошолор башкаларга эле инвестиция келет, айыл чарбасына келбейт. Ага, рахмат агай. Сиз агай. Адилет туура айтты. Айыл чарба өндүрүшүндө киреше жок. Ошондуктан инвестор келбейт. Инвестордун кереги да жок бизге. Бир гана өтүнүч. Өкмөт бизге субсидия бербесин, жардам бербесин. Жок, мынаындай кокустуктан койгон, жалпы эле бөгөт койбосун, бүттү. Адан кийин фермер дегенге статус бериш керек, мыйзам деңгээлинде. Рахмат. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн өтө көп сунуштар айтылды. Менин оюмча ошол сунуштарды айыл чарба министрлиги жана өкмөт кабыл алат деген үмүттөбүз. Мынакей ушул менен биз ар тарап программасын жыйынтыктайбыз. Сиздер менен мен Кубат Кубанычбеков болдум. Саламатта туруңуздар.